Ар бир доор өзүнүн өнүгүүсү менен айырмаланат. 21 кылым бул санарип доору. Технология адамдын жашоосун жеңилдетип, ишти ыкчамдатуу менен бирге дүйнө менен тыгыз байланыш түзүүгө жол ачат. Технология билим берүү системасын түп тамырынан өзгөрттү. Онлайн окуу, жасалма интеллект, санарип китептер мунун баары билимди ар кимге жеткиликтүү кылууда. Мен ушундай өнүккөн доордун заманбап мугалими Абдилаева Гүлзада Алибаевна, Лейлек районуна караштуу Эпкин орто мектебинин физика мугалими. Мектеп үйрөтүүчү жай эмес, шыктандыруучу чөйрө болушу керек. Мугалим мектеп жүрөгү, окуучу анын ачкычы демекчи, менин педагогикалык кредом. Физика мугалими катары мен үчүн мугалим болуу жөн гана кесип эмес, бул чоң жоопкерчилик жана коомду өзгөртүүчү мүмкүнчүлүк. Айрыкча физика мугалими катары мен табияттын мыйзамдарын окутуу аркылуу окуучулардын логикалык ой жүгүртүүсүн, аналитикалык жөндөмүн жана чыгармачылыгын өстүрүүгө умтулам. Физика бул абстрактуу илим эмес, ал биздин күнүмдүк жашообуздун ар бир бурчуна байланышкан. Менин максатым ар бир окуучунун жүрөгүндө физикага болгон кызыгууну ойготуп, аны жашоого байланыштырып түшүндүрүү. Ар бир формуланын артында турган маңыздуу идеяларды, теориялардын реалдуу дүйнө менен байланышын көрсөтүү бул менин башкы миссиям. Мен сабактарымда активдүү окутуунун заманбап ыкмаларын колдонууга умтулам. Лабораториялык иштер, интерактивдүү тапшырмалар, эксперименттер жана көрнөк жарнак аркылуу окуучулардын катышуусун камсыз кылам. Окуучунун жигердүү катышуусу гана терең түшүнүккө алып келет деп ишенем. Физика бул жөн гана сабак эмес, дүйнөнү түшүнүүнүн жолу. Билим берүү бул чыракты толтуруу эмес, аны жагуу. Мугалим катары менин баалуулуктарым төмөнкүлөрдү камтыйт. Илимге кызыгуу жаратуу, физиканы жөн гана предмет катары эмес, табияттын тили катары көрсөтүү. Окуучуга ишеним артуу. Ар бир окуучунун уникалдуу потенциалы бар экенин түшүнүү аларды колдоо. Кесипкөйлүк жана үзгүлтүксүз өнүгүү, өзүмдү тынымсыз өнүктүрүп туруу, жаңы методдорду үйрөнүү жана колдонуу. Сабырдуулук жана түшүнүү, ар бир окуучунун темпине жана түшүнүү деңгээлине ылайык мамиле кылуу. Команда менен иштөө, ата-энелер, кесиптештер жана коом менен тыгыз байланышта болуп, окуучунун өнүгүүсүнө биргеликте шарт түзүү. Физика мугалими катары мен окуучуларды интеллектуалдык гана эмес, алардын адамдык сапаттарына да таасир этүүнү максат кылам. Сурап үйрөнгөн, ойлонгон, өз алдынча чечим кабыл алган жана жаңылыкка умтулган муун бул менин ишимдин негизги жыйынтыгы болушу керек. STEM аркылуу ой жүгүрткөн, ойлоп тапкан, сынаган жана ийгиликке жеткен муунду тарбиялоо менин педагогикалык кредомдун өзөгү. Улуу педагог Брет Хенри айткандай, жакшы мугалим үмүт жаратат, шыктандырат жана өзгөрүүгө түрткү берет. Балдарды бүгүн тарбиялаңыз, эртең кеч болуп калышы мүмкүн демекчи, мугалимдин жүрөгүндө от болбосо, ал окуучунун жүрөгүн жылыта албайт. Улуттук баалуулуктар бул тарыхтын мурасы жана келечектин багыты. Ар бир сабак бул ошол мурасты окуучуларга жеткирүүнүн мүмкүнчүлүгү. Физика бул универсалдуу илим, бирок аны улуттук контекстке, жергиликтүү мисалдар менен байланыштырып үйрөтүү окуучунун аң сезимине терең таасир этет. Мугалим улуттук баалуулуктар күчүсү, анын сөзү, мамилеси, окутуу ыкмасы аркылуу окуучу өз элинин тарыхын, маданиятын сыйлоону үйрөнөт. Бала бул үй-бүлөнүн, коомдун жана мамлекеттин келечеги. Ата-эне баланын биринчи мугалими. Изденгич мугалим бул тынымсыз өсүүнү, жогорку деңгээлдеги жоопкерчиликти жана чыгармачылык мамилени тандаган инсан. Мугалим бул жол көрсөткөн чырак. Ал эми изденгич мугалим ал чырактын отун жандуу кармап турган шам. Ал эми билим берүү бул чыракты толтуруу эмес, аны жагуу болуп саналат. Ийгиликтүү мамлекет билимдүү муундан башталат. Билимдүү муунду изденген мугалимдер жаратат.